Мына, туугандар, шайлоо январдын 10унда. Мына биз азыр Өзгөндөн чыгып, Куршапка келдик, элден сурамжылоону баштайбыз. Эже, саламатсызбы? Январдын 10унда шайлоо келе атат. Кимди президент катары көргүңүз келет? Мен? Январдын 10унда. Мен? Кимди президент катары көргүңүз келет? Садыр Жапаровду. Рахмат. Сизчи, кимди президент катары көргүңүз келет? Эми ким оң келсе, ошол да, эми кудайдын берген бири болот да. Ассалому алейкум. Январдын 10унда шайлоо, кимди президент катары көргүңүз келет? Биз бүт Кыргызстан айланып жүрөбүз. Садыр Жапаровду көрөбүз да. Сизчи? Садыр Жапаров. Ассалому алейкум. Сизчи? Садыр Жапаров. Өзүңүздөр кайерденсиздер? Ушу жерде. Куршаптан, а? Рахмат. Саламатсызбы? Январдын 10унда шайлоо келе атат. Январдын 10унда шайлоо, кимди президент катары көргүңүз келет? Билбейм. Сиз кимди шайлайсыз? Мен Садырды шайлайм ошол. Саламатсыздарбы? Январдын 10унда шайлоо келе атат. Кимди президент катары көргүңүздөр келет? Садыр Жапаров. Сизчи? Биз да Садыр Жапаров. Сизчи? Ооба, ошону эле шайлайбыз. Ушул жерденсиздерби? Каерденсиз? Ушул жерден, элге кызмат кылып берсе болду. Аты эмне? Куршап. Рахмат. Ассаламу алейкум. Январдын 10унда шайлоо. Кимди президент катары көргүңүз келет? Кимди шайлайсыз? Сиз кимди шайлайсыз? Мадмаров. Сизчи? Эжеке, саламатсызбы? Январдын 10унда шайлоо. Кимди президент катары көргүңүз келет? Саламатсызбы, эжеке? Январдын 10унда шайлоо. Кимди президент катары көргүңүз келет? Садыр Жапаровду. Сизчи? Садыр Жапаров. Эжеке, саламатсызбы? Январдын 10унда шайлоо. Кимди президент катары көргүңүз келет? Садыр Жапаров. Өзүңүз каерденсиз? Куршаптык. Рахмат. Ассаламу алейкум. Январдын 10унда шайлоо. Биз бүт Кыргызстанды айланып жүрөбүз, сурамжылоо жүргүзүп. Кимди президент катары көргүңүз келет? Кудай кааласа, ушу Садыр Жапаров деп эле жүрөбүз го. Рахмат. Ассаламу алейкум. Январдын 10унда шайлоо келе атат. Биз бүт Кыргызстанды айланып жүрөбүз. Кимди президент катары көргүңүз келет? Билбейм. Ассаламу алейкум. Январдын 10унда шайлоо келе атат. Биз бүт Кыргызстанды айланып жүрөбүз. Элдин оюн билипчи. Кимди колдойсуздар? Садыр Жапаровду. Сизчи? Мен айтпайм да ону. Сиз кимди колдойсуз? Президенттикке. Өзүм акем колдойм да мен. Рахмат. Саламатсызбы, эжеке? Январдын 10унда шайлоо келе атат. Кимди президенттиктен көргүңүз келет? Садыр Жапаровду. Ассаламу алейкум. Январдын 10унда шайлоо. Кимди президенттикке шайлайсыңар? Шайлайбыз. Сизчи? Садырды. Эже, сиз кимди шайлайсыз буюрса январдын 10унда? Садыр Жапаровду шайлайм. Сиз кимди шайлайсыз, эжеке? Мына январдын 10унда шайлоо келе атпайбы? Январдын 10ундачы кимди президенттиктен көргүңүз келет? Менби? Азырынча ойлонуп атам. Сиз кимди шайлайсыз? Мен Адахан Мадмаровду шайлайм. Рахмат. Ассаламу алейкум. Январдын 10унда шайлоо. Кимди президенттен көргүңөр келет? Садыр Жапаров. Силерчи? Садыр Жапаров. Садыр Жапаров. Рахмат. Саламатсызбы? Январдын 10унда шайлоо. Кимди президент катары көргүңүз келет? Саламатсыңарбы? Январдын 10унда шайлоо. Кимди президенттен көргүңүз келет? Көрөбүз да эми буга ким экенин. Ассаламу алейкум. Январдын 10унда шайлоо. Кимди президенттен көргүңүз келет? Садыр Жапаровду. Сизчи, эжеке? Адахан Мадумаров. Ассаламу алейкум. Январдын 10унда шайлоо. Кимди президенттен көргүңүз келет? Жапаровду. Сизчи? Мадумаров. Эжеке, сиз кимди шайлайсыз? Ой. Сурамжылоо Кыргызстан боюнча. Айтпайм. Ассаламу алейкум. Январдын 10унда шайлоо келе атат, ооба. Кимди президенттиктен көргүңүз келет? Мениби? Мен өзүм Кимди колдойсуз? немени, Мадумаровду колдойт элем. Себеп? Себеби өзүбүздүн бала. Өзүнүн бала деп колдойсуз да, рахмат. Январдын 10унда шайлоо келе атат. Кимди президенттен көргүңүз келет? Билбейм, көрөбүз эми. Эже, жакшысызбы? Январдын 10унда шайлоо келе атат. Кимди президенттен көргүңүз келет? Садыр Жапаровду. Рахмат. Саламатсызбы? Январдын 10унда шайлоо, кимди президент катары көргүңүз келет? Адахан Мадумаровду. Сиз кайсы жерденсиз? Куршаптан болом. Эмне себептен колдойсуз? Эми анын иштеген стажы көп дейм, ошон үчүн. Карындашым, паспорт барбы? Бар. Кимди колдойсуз? Адахан Мадумаровду. Рахмат. Саламатсызбы? Январдын 10унда шайлоо. Кимди колдойсуз? Мадумаровду колдойм. Ассаламу алейкум. Январдын 10унда шайлоо, абалар. Кимди колдойсуздар? Эми өзүбүздүн жүрөгү туура келгендерди колдойбуз да. Аба, сиз кимди шайлайсыз? Эми эмне кылабыз? Мадумаров десек кандай болор экен? Адахан дедим. Ассаламу алейкум. Кимди шайлайсыздар январдын 10унда? Аксакалга тосуң. Я. Кудай кааласа, жаңыдан келген адамды шайлайбыз да. Сизчи? Жапаров. Садыр Жапаров. Жапаровду. Мен эч кимге айтпайм, өзүм билем. Сизчи? Кудай кааласа, ошол жаңы дем, жаңы күч менен келип атат, ошол эл баардыгы ошол деп атат. Ошо Садыр Жапаровду шайлайбыз деген үмүт бар. Рахмат. Январдын 10унда кимди шайлайбыз? Садыр Жапаров. Рахмат. Эже, кимди шайлайсыздар январдын 10унда? Адахан Мадумаровду. Сизчи? Биз ойлонуп көрө элекпиз. Ойлоно элексиздерби? Январдын 10унда шайлоо келе атат да. Кимди президентке шайлайсыз? Адахан Мадумаров.